Ошентип анан Меккеге товар алганбыз. Жол бою токтоп, мечитке кирип, азыр намаз окуйбуз. Арабтын балдары монтип качелетип, жолдо ойноп жүрөт. Биягы заправка экен, бияк мечит экен. Азыр асыр намазын окуп, кайра жолубузду улантабыз. Мынакей, куурма дарагы моундай болуп чоңоет экен. 50-60 жылга чейин жашайт дейт. Могулар жаш эле окшойт чагында, бир 10-15 жылдык куурма дарагы окшойт. Чоңоюп, чоңоюп барып, ийне жалбырактуу болуп кетет экен. Жалбырагы камышка окшогон болот экен, каттуу, аябай каттуу, камышка окшогон нерсе болот экен. Чоңоюп, чоңоюп барып, анан кийин ошол 20 жыл дегенде анан мөмө берип баштайт окшойт. Дарагы мынтип карасаң, жумшактай көрүнөт, аябай каттуу болот экен. Бирок караңыздар, могу жалбырагы ийне жалбырактуу болот экен. Сонун кылып, бүт бар жокко ушуну эгип коет экен. Караганда муну биз пальма деп жүрө бериппиз, көрсөк, куурма дарак экен бул. Булардын таксиси бир укмуштай болот экен, жашыл цветте, мондай необычный жашыл цветте болот экен. Салам алейкум. Капият, биздин эле капияттар экен, жашыл цветте экен да. Бирок комфорт плюспу же бизнеспи? Салам алейкум. Бизнес класс, бизнес класс такси? Бизнес класс экен. Визитка? Айва. Ана визиткасы бар экен бул жерде, бирок тарифи жок экен. Тарифи кандай болду? Мухаммад Камран дейт. Тарифтерине түшүнбөдүм, нелер жазылган, номерлерин жазып коюптур, жакшы түшүнбөдүм. Бирок биякта тамак аш жейт экен, тамактары необычный экен. Биз булардын тамагын жей алабызбы, жей албайбызбы, билбедим. Мен уктум эле, бүт булардын тамактары острый болот депчи, жаман кыйкырып бакырып сүйлөшөт экен. Where are you from? Кыргызстан. Ah, biliyorum, Turkish. Maşallah. Sen de Turkish. Assalomu alaykum. Мынантип Чай, чайга, чай канчадан экен? Чайы, чай 3 реал. Sugar only. Sugar only. Чылдыранный канчаны айттыңыз эле? Үчөө. Ошо менен расчетсузбу? 9 реал болду. Төртөө. 2 реалдан болсо 6 реал, суу 3 реал экен. Чай стаканы 2 реал экен. 2 реал 60 сом экен да бизге, а 30, 37, 70 сом экен. Бир чайнек одноразовый 70 сом экен. Короче, чайы биздин пулга, биздин сомго. Суулары канчадан экен? Суулары 1 сом экен же реалбы? Алалар. 5 реал, бешөөнү береби экен? Бешта, бешта. Онду алып, коопчулукка таркатып берет. А, болду. Water. One bash, water. One, one, давай. Бир аке. Ah, the camera, camera. Eh? Камера, блогер. I am Kyrgyzstan. Are you come here? Да, yes. هذا واحد هدية. واحد هدية، واحد هدية. ما شاء الله. Машалла. Салам алейкум. Машалла. Мынакей, сууну алдык 10 реалга. Nasılsın abi? Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Sağ ol, kardeş. Машалла, анаке, сууну алдык. Тамактарына бирок мага даже жыты деле жаккан жок тамактарын. Мындай эми тамакты жаман деп болбойт, тоокторду куурса, мындай какой то бир тухлый запахы бар экен тооктордун, билбейм кантип жейт. Эми тамак жаман деп болбойт, булар эми ошондой даярдайт окшойт да. Автобуска кирип, сууларды таштайлы. Мына биздин палубандар. Ачтыбы биздикин? Ачпадыбы? لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. Я бисмилля. Кана экен, туугандар. Меккедеги мейманканага жетип келдик. 5-6 саат дегенде жетип келдик. Мен что-то кулактарым укпай калды, оң кулагым укпай калды, эмне болду билбейм. Давлением көтөрүлүп кетти, түшүп кетти, билбейм. Азыр келебиз, чай ичебиз. Ысык тердеп, бышып, кудай деп жетип келдик. Грипп болуп аттым эле, ошол кулактарым бүтүп калды. Аны жүктөп аппарат деди го азыр. Мынакей. Меккедеги отелдин ичи өтө кооз экен, а? Өтө кооз экен, карагыла. Буягы диспетчерский жок. Карагыла. Машалла. Ичин карагыла. Ичин карагыла. Мейманкананын ичин, э? Сонун экен, э? Мындай эле баштаңыз, биринчи, экинчи. Ташып атабыз. Бүткө чейин. Меккеде биздин монтип обслуживать этет. Караңыз. Тамактары сонун. Каалаган нерсеңизди алып жей бересиңиз. Салаты барбы, башкасы барбы. Мына. Түгөнөрү менен кайрап келип толтуруп атат. Коңгурак. Каалашыбызча жейбиз, бирок ысырап кылбайбыз. Алуубуз жетишинче жейбиз, караңыз. Бүт бар жок салып коюптур. Отелден Кабага жөнөдүк. Канча мүнөттө жетебиз билбейм, 20 мүнөт жүрсөк керек жол. Биз турган отель. Бисмилла деп жөнөдүк. Кокус адашып бир нерсе болуп кала турган болсок, сөзсүз түрдө ушул Сафа Марва жакты бет алып, ушул автобустар турган жерден этаж деген автобуска чыгабыз. Түшүнүңүздөр, э? Кайра кайтып келгенибизден кийин, ооба, конечно, башка автобустар тура берет, бирок этаждын жазылуу болот. Башка автобуска сөзсүз чыгып атканыңыздарда бир карап коюңуздар, этаж деген жазуусу барбы, жокпу? Эгер жок болсо, такыр чыкпаңыздар. Ал башка гостиницага, могул автобус башка гостиницага, берги автобус башка гостиницага, бар ушундай кетет. Түшүндүңүздөр, а? Биздин автобус ушул Ритаж Раян, Ритаж деген гостиница. Жети жолу кайталап алайлы, Ритаж, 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 Ритаж десек унутпайбыз, Кудай кааласа. 4-5 автобус каттайт, а? Мен урматтуу жамаат, мал жерден тизилип алайлы. Эркек жамааты 3 катардан болуп келиңиздер. 3 катар. Шарика лака лаббайк, иннал хамда ва ни'мата лака вал мулк ла шарика лак. Лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ва ни'мата лака вал мулк ла шарика лак. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. الله بسم الله، الله أكبر. Бисмилла, Аллаху акбар, бисмилла, Аллаху акбар, бисмилла, Аллаху акбар. Эми, урматтуу жамаат, Кул хуаллаху ахад сүрөсүнү 50 жолу окуйбуз. Кул хуаллаху ахадты. Мынакей, туугандар, жети жолу жүгүргөндөн кийин биздин умра, ачылык умрабыз аяктады. Ажикелер, ажакалар бүт баары мечиттен чыгып, азыр багында окуганы жөнөтөт. Valla gerçekten sahabe oldum. Мынакей, туугандар, бүгүн Меккеде болгон үчүнчү зыярат күнүбүз. Буюрса, азыр Нур тоосуна жөнөдүк. Нур тоосуна барып жана башка дагы зыярат кылчу жерлерге барып зыярат кылабыз. Момундай сонун автобустар менен Кызмат саякат компаниясы бизди ушинтип алып жүрөт, туугандар. Эгер сиздер дагы ушинтип зыярат кылып, обслуживаниясы жакшы деңгээлдеги мына компанияларга кайрылабыз десеңиздер, анда Кызмат саякат умра компаниясы сиздерди кызматыңыздарда, туугандар. Буюрса, азыр жөнөйбүз. Көп жерлерди көргөзөйүн деп, көргөзөйүн десем, ибадаттан калып каламбы деп, ошого көп нерселерди көргөзө албай атам, туугандар. Кичине сыркоолоп да калдым. Бул жака келгенден кийин абанын температурасы аябай ысык, 35 градус болуп атат. Адашып кетсин деп, пайгамбар эмеге, Аллага неме кылып шектеп тур. Оны кайра макта, ооба, молодец, адашып басып кетипсиң. Ушундай сыноо берген адамдар пайгамбарыбыз алейхи вассаламды такыр бул жерде ислам динин жаюуга мүмкүнчүлүк бербей койгон. Ошондо Умар радиаллаху анху бул жерден чыгып кетип атканда 20 кишини жетелеп чыгып кеткен. Сухайб бин Синан деген сахаба өзү Румдан келип, бирок чыгып кетип атканда мушриктер алдыны туруп: «Сен чыга албайсың, себеби сен Румдан келген кишисиң, сен бизге келип аброй таптың, бизге келип байлык таптың, эми бул жерди таштап кетмекчисиң». Баягындай айкелдерге, буттарга табынышкан, буттарга табынышып, Каабанын ичинде, Сафа Марванын ичинде баардык жерди буттарга толтурган. Лат, Узза сыяктуу чоң чоң буттарды толтуруп, ошолорго сыйынышкан, ошолорго ибадат кылышкан. Мындайча айтканда, пайгамбарыбыз келип, Аллахтын динин алып келип түшүндүргөн кезде бул жерде эч ким пайгамбарыбызды кабыл кылбай коет, саналуу гана адамдар пайгамбарыбызды кабыл кылат. Ошондо Афван деген Билал Хабаши азыреттери бир канча момун мусулмандар менен алар эң эркин ислам динини жая албагандыктан Сабыр тоосуна келдик. Элдин көзүнөн оолак болушуп, элдин Өгүз тоосу деп аталат. Эл жок кездеринде гана аркандын үйүнө, ошол Сафанын четиндеги аркандын үйүнө жашынып барышып, ислам динини жеткизет эле. Жашынган тоо. Ачык айкын жая албайт эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Бирок мушриктер алардын ислам диниге киргендигин билген сайын, уккан сайын аларга каршы душмандыктарын арттыра башташты. Мынакей, Өгүз тоосунан чыгып, Арафат өрөөнүнө келдик. Ажапалар, ажаталар күндүн ысыгы укмуш эми. Бүгүн бир 35ти көргөнгө окшойт, бирок баары жакшы. Баарын маанайы жакшы. Ушу бүгүн Арафат тоосуна келдик. Аябай күн жакшынакай экен, жаратылышы да кооз, айланабыз аябай көк мөк, элдер аябай көп. Ушул умурабызды жакшы өткөрүп атабыз. Аллахым бизге ден соолук берсин, ушу баарыбыздын тилектерибиз эле, умураларыбызды кабыл кылсын. Рахмат, Нургазы. Мынакей. Болдубу? Болду. Каалоочулар болсо дагы айткыла, бүт баарыңыздардан бир сыйра комментарий алып. Сиз да сүйлөңүз. Мына бүгүн жакшына болуп Сүйлөй. Арапат жерине келип отурабыз. Ушуларды насип кылсын баардыгыбызга. Бир жакшына болуп жүрөбүз, жакшына болуп. Кыргызстанга салам, баардык тууган урукка салам, рахмат. Бул жерден чыгып, дагы бир башка зыярат кыла турган жерлер бар, туугандар. Ал жакты дагы биринчи иреттен көргөзөбүз. Андыктан каналдан алыстабай туруңуздар. Апа, сиз дагы. Кандай, сапарлаштар, баардыгыңыздар иштериңер жакшы, жакшы эс алып, жакшы зыярат кылып келе атасыңарбы? Мына биз болсо баардыгыбыз жакшы, жүзүбүз жарык, Аллага, Кудайга шүгүр, зыяратты кылып атабыз. Ушуга жеткизген балдарыбызга дагы рахмат, тартып келаткан мына балдарыбызга дагы рахмат. Баардык нерсебиз, баардыгы оюбуздагыдай жакшы болуп атат. Алладан сураганыбыздан эм көп берсин деп тилеп отурабыз. Кудай ден соолугубузду берсин, элибизде, жерибизде тынччылык болсун, ынтымакчылык болсун деп тилеп атабыз. Рахмат. Кана, көрдүңүздөрбү, баардыгыбыздын тилек оюбуз, кылган дубаларыбыз кабыл болсун. Биринчи иреттен көргөзүп бара берели, андыктан каналдан алыстабай туруңуздар. Кичине айлана коебуз деп адашып, автобусубузду таппай, короче, бири бирине окшогон автобустар толтура экен. Күндүн ысыгындачы көз ача албайбыз, башыбыз айланып адашып кеттик. 8335 беле? Таап келдик окшойт. Мына биз бир улицанын ар жактан кирип алыппыз да. Бир улицанын аркыдан кирип алып эле автобус издеп жүрөбүз. Эми тигинде караңыздар, чатыр турат, чоң чатыр, көрдүңүздөрбү? Төрт кабаттуу. Бул төрт кабаттуу дагы шайтанга таш ыргыткан жер. Баягы жерде Муздалифадан шайтанга таш теребиз, ошол жактан жөө басып келебиз, мына жолдор менен басып келебиз дагы, бул жагы менен кирип, үч шайтан бар: чоң шайтан, орто шайтан, кичине шайтан. Ошолорго таш ыргытып, аркы беттен чыгып кетесиз. Ушул үч. Буну Түркия куруп берген. Нелегальный болуп бир 15ке чейин ашып кетиши мүмкүн. Мынакей, туугандар, убакыт учкан куш экен. Кечээ күнү төртүнчү умра ибадатыбызды аткарып, бүгүн уже сегизинчи күн. 10 күндө төрт умра аткарса болот экен черезден. Күнүгө кылса, күн ысыкта кичине кыйналып калат экенсиңер, туугандар. Бүгүн жаамат менен бирге азыр чогулуп базарга бармай болдук. Арабтардын менталитетин, базарын деги эле кандай деңгээлде соода саттык кылышат, ошолорду да силерге бир толук кандуу көрсөтө кетсем. Базар. Какия. А? Какия. Какия? Акия. Урматтуу жамаат, мына бүгүн бош экенбиз, мына Какия базарына кетип атабыз. Кичине туугандарга аны муну алып. Подарка алып алыш үчүн. Убакыты чыгалы. Меккеден барган нерсебиз баары эле подарка. Өзүбүз барсак ham подарка. Ооба. Так, мынакей, туугандар, Какия деген могул жерде торговый центр, рынок бар экен. Азыр ошол жерге келдик. 15 старикстер бизди ташыды, 10 адамды батырып берди. Молодец. Афганистандык өзбек бала экен. Атасы деле Афганистандан экен, бирок өзбекче сүйлөшүп, кичине кичине тилин унутпай сүйлөшөт экен. Хоп, ана биздин экинчи группа келди. Могу солдаттар келди. Кирип көрөбүз азыр Какия базарына. Базар, Какия базарына келдик. Какия, бисмилля, көрөлүчү. Бу жерде типа, бизче айтканда, эми торговый центр экен да, торговый центр экен. Машалла, машалла. Машалла, машалла. Кардышлар, кардышлар, биздин кардышлар өтө жылуу, жумшак күтүп алат экен бул жерде, туугандар. Караңыздар, салам алейк, жылмаюу менен. Бүт бар жогу арзан дейт. Азыр көрөбүз бул жерде канчалык деңгээлде арзан экен. Бу жерге келсең, Кара Суу базарга келгендей эле болот экенсиң да. Кара Суу базарга келгендей эле ощущение экен. Карагыла, бүт бар жогу оптом экен. Доп алам дейсиздерби, таспи алам дейсиздерби, оптом Кыргызстанга белек бечкеге алып кетем дегендер болсо, ушу Какия деген базарга келсеңиздер, карагыла, бүт бар жок бар экен. Мындай термос кружкаларга сону кылып, монтип жазууларды, немелерди чегип берет экен. Карагыла, кружкаларды кандай монтип жайнамаздарга сону кылып жазып берет экен. Кыскасы, кызыктуу нерселер көп экен. Жылтыр жылтыр көзгө көрүнө турган нерселер укмуш экен. Эми могу карагыла. Тон экен. Штучно алсаң, все равно кымбат экен. Оптом алсаң, более-менее арзан экен да. Nechi pul gramı, nechi pul? 10 riyali var, 8 riyali var. İtalyan gümüş 10 riyal. 6 riyal? 10. 10 riyal? Bu taza gümüş mü? Böyle yapak, böyle. Var değil mi? Evet. Gramı 10 riyal eken. Gramı 10 riyal bolsa 230-250 сом экен да gramı. Bizde Kırgızistan'da gramın 30 сомдон алып атат гүмүштүн. Erkaklarnikimi bu o'zi, ayollarnikimi? Bu sen takir ayeri, bu etkisi olur. Ayollar 90 bo'laveradi. Bu da bak. Bu da bak. Mana ayollarniki demak. Bu fakat ayolları. Bu erkek bayan ikisi olur. Problemi. Hey. Öyle. Мындай жаңактар бар экен, популярный жаңак деп коет экен го, билбейм атын, бир нерсе деди. Жайнамаз, платок. Кыскасы, Меккеге келгендердин баардыгы ушул жерде экен да. Арабтар. Londo. Ikki londo. Bir bir gövde. Le. English. 15 yaşa, 9 yaşa. Esselamu aleyküm. Selam min Mekke. Selam min Medine. Erbil buva. Oturup dinliyorsunuz ha. Ba. Maşallah tabarakallah. 100,000 Allah duası de. Maşallah tabarakallah. Kırgızistan? Kırgızistan. Hoş. Hoş. Maşallah tabarakallah. Be? Ана. Ана туугандар, карагылачы, арабтардан бери каналды сурап подписка болуп атышат. Өтө мейман жанагындай мейманчыл келишет экен булар. Бүт баардыгын күлүп тосуп алып, эч кандай жанагындай тартпа деген негативный жанагындай нерсе жок экен. Ушундай. Керектүү нерселерди алалы, анан кийин кайталы. Көрөбүз биздин группанын, биздин жамааттын адамдары эмнелерди алды экен, анан кийин дагы сурайбыз. Булар тажикче сүйлөйбү же фарси тили окшошпу эмне эле? Ана ала турганыбызды алып алып жөнөдүк. Чака бардым мен. Элдин баары жүрөт го. Жерди 12 жерге коёбу. Штраф болду. Болду. Эмне бала жоголуп кеттим го. Те орасындалар жүргөндөн, жүрөт экенбиз деп коюп жүрө бердим да мен. Саат 12 Арабтарды байытып чыктыңарбы? Ооба. Аллага шүгүр. Азмаз. Ана уже пешимге азан айтып атат эми. Отурушат турган жерде. Мен деле эми эле чыгып, эми чыгайын деп атам булар. Ооздук. Нургазы 2 сааттан бери издеди. Ана туугандар. 100 реалга алып барып, алып келди, короче. Бизди 2 саат күтүп, гостиницага келип калдык. Ала турган нерселерди бүт алып келдик. Өзбек окшогон туугандар иштейт экен, ошо ушинтип иш кылат экен. Мынакей туугандар, Мекке Мадинага болгон зыяратыбыз соңуна чыкты. Бүгүн Меккеден Жиддеге момда автобус менен жолго чыктык. Биздин водитель, шофер, биздин шофер буйруса Меккеден Жиддага барабыз. Жиддадан Кувейтке учабыз. Кувейттен анан Ошко учуп, буйруса эртең мененки саат 9:30га буйруса Ошто болобуз туугандар. Чемодандарыбызды бүт баарын жүктөп атышат. Келгенде бирден эле чемодан менен келдик эле, кайтканда негедир чемодандарыбыз экиден болуп кайтып атабыз. Автобусубуз жакшы, буйруса Красный моренин жээгиндеги де возможность болсо сүрөткө түшкөн дагы аракет кылабыз туугандар, түшүп көрсөтүп. Чемодан кыла турган жери кең экен. Ана. Өтө мейманчыл келишет экен туугандар булар. Чемодандар ташып коеюн эми, камераны көтөрүп жүрө бербей. Oyim bilan birga kirasan, Muhammad aka birga o'tkazadi. Пожалуйста, положите ручную кладь и займите свои места как можно скорее для освобождения прохода пассажиров. 12 ортодо сол жакта. Уважаемые дамы и господа, чтобы помочь нам ускорить процесс посадки, пожалуйста, уложите... Барсак да өзүбүздүн Кыргызстанга жетпейт экен баары бир. Келгенде эле кеңири дем алып баштайсың го. эле суук эмес, кечээ күнү кар жаады деп атты эле кичине. Оу. Жакшы келип атып. Ооба, өзүңүзчү, кең кармап. Өзүм жакшы, сен кыйналбайсыңбы? Жок. Жок.